Қанат Мырза өлкөдө жумуштун жоктугунан мындан 10 жыл мурда Москва шаарына эмгек мигранты катары кеткен. Таныштарынын кеңеши менен барган сапары байсалдуу болгон жок. Алдамчылардын торуна илинип, маңдай тер менен тапкан айлыгын ал албай уара тарткан. Москва барганда деле ошо стройкада иштегенбиз. Ошо Москва деле ошо баягы эле кыргызды кыргыз кеде айтат эмне, ошо жерде деле алдап жумушун акчасын бербей. Ошо мындай эле тааныштар аркылуу кеткен. Ан барганда эми жумуш издеп эле тапкам да ошо. Канат сыяктуу жумушсуздуктан улам миграцияга агылган кыргызстандыктардын саны өсүп бара жатат. Бирок алардын көпчүлүгү чет өлкөдө оор кырдаалдарга туш болууда. Эми ЖИЯ Бизнес Ассоциациясы Орусиянын курулуш жана коммуналдык чарба министрлиги менен эмгек үчүн Кыргызстандан экспорттоону сүйлөшүп жатат. Ага ылайык Орусиянын курулуш тармагына мыйзамдуу түрдө жумушчуларды жөнөтүү каралууда. Маалыматка ылайык, бүгүнкү күнү аталган өлкө 800 миң курулушчуга муктаж. Мындан улам кыргызстандыктарды жакшы маяна менен келишим аркылуу жумушка орноштуруу пландалууда. Бул өз кезегинде өлкөдөгү жумушсуздук маселесин аз да болсо чечет деген үмүт бар. Өз баягы билгени менен кирип алып, көбүнчөсүн иштетип иштетип акчасын бербей койгондор абдан көп экен да. Бул жерде ошол Национальная ассоциация кадрового обеспечения менен Минстрой бизге гарант болуп берип атат. Подрядчиктерге кирсеңер, силерди эч ким алдабайт. Анан мисалы барып 1000 сомго иштеген нелегал возможно 1,5 миңге же 2 миң рубль алышы мүмкүн да, мындай образно алганда. Бул демек баягы бизге кирип аткан 2 миллиард доллардан дагы көбөйүшү мүмкүн. Ал үчүн талап кылынган адистиктер боюнча окутуу борборлору Кыргызстанда ачылат. Бул сунуш учурда өкмөт башчыга кат түрүндө жөнөтүлдү, бирок азырынча так жооп келе элек. Чындыгында дүйнөдө экспортко өз товарын чыгара албаган мамлекеттер эмгек үчүн экспорттоп келет. Мисалы, Кытай планетанын курулуш тармагына салынган инвестициянын дээрлик 25% ээлик кылат. Алар эмгек үчүн экспорттоо менен миллиондогон долларларды өз өлкөсүнө алып келет. Мындай практика учурда Кыргызстанга дагы керек болуп турат. Болгону эки өлкө ортосундагы жумуш берүүчү менен жумушчунун укук милдеттерин так аныктап алууга тийиш жана курулушчуларга чет өлкөдө жүрүү тартиптерин окутулушу керек деген Орусия Федерациясына дээрлик 30 жылга жакын жүрүп келген саясатчы Темирбек Асанбеков айтууда. Эми биз өзүн башыбыздан өтүп калды да. Эң биринчи маселе, сыртка чыккан адамдар ошол мамлекеттин мыйзамын билиш керек. Ошол мамлекеттин тарыхын, маданиятын, географиясын билиш керек. Мына ушул маалыматтын жоктугунан көпчүлүгү баягы өзүнө бир кысталыш шартка барып такалып калып атышат. Ошо юрдук алк жактан. Бул маселе бул өкмөт деңгээлинде каралыш керек. Атайын агентство түзүлүп, эки мамлекеттин ортосундагы ошол сертификатын, ошол маалыматты туура берүү маселесин биз ушу аныктап бердик деген бир кандайдыр бир кыскача бир тарбиялап даярдап жөнөтүү маселесинде бир патент сыяктуу кылып ошо ишмерликти алып бараткан компанияларга жол ачып берсе ошондо бир жакшы бир маданият деңгээлде болот эле. А болбосо азыркы күнү көп компаниялар баягы жеке жол менен алып кетип калып эле ага эч ким кепилдик бербейт. Эске салсак, бүгүнкү күнү Орусиянын эмгек рыногунда расмий түрдө 700 миңден ашык кыргызстандык иштеп жүргөнү айтылат. Бирок бейрасмий маалыматтар боюнча бул көрсөткүч 1 миллиондон ашат. Мигранттардын көпчүлүгү кызмат көрсөтүү курулуш тармактарында иштеп келишет. Чолпон Бешилен кызы, Тилек Жуматаев, Нью ТВ.